Болду. Түчө кой. Болду. 1.70 уровень. Ассаламу алейкум, ардактуу Бошкубар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандездер, амансыздарбы? Бүгүн 14 июнь, биз сиздерге Ноокаттын центринен сиздерге салам айтабыз. Экраныңыздарда көрүп турган ат сатылат экен. Ушул ат тууралуу эми кенен маалыматын алабыз, сиздерге жеткирип өтөбүз. Аттын ээси Хайрулла жанымда турат, аттын ээси маалыматты берет, суроолорду беребиз, сиздерге эми жеткирип өтөбүз. Хайрулла, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолуктар жакшыбы, кандай? Тынчпы? Көрүшүп коелу, иштер жакшыбы? Кудайга шүгүр. Бул ушул ала ат сатылат экен да, жаныбар, а? Жеңил экен, а бул чоң болгондо. Охо. Охо, бул мындай чоң көрүнгөнү менен жеңил ат экен, жаныбар. Бай, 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 бай. Бул атты бүгүн Хусам палбан көрсөтүп берет экен да бизге минип, а? Болгону 7 класстын окуучусу Хусам палбан көрсөтүп берет. Эми Хайрулла, кичине ат тууралуу маалыматты өзүң берсең, бул жашы кандай болду? Жашы 4 жашар болду апрелде. 4 жашар болдубу? 4кө толду. 4кө толду, жаңасы. Ошондо азыны жаңы сайдыбы? Ооба. Хусантай токтотсоң, мына Хусантай, ошондой токтото бер. Хусантай, мына Хусан чабандез көрсөтүп берет экен да, ат кандай экен, Хусантай? Сен минип атасың эми. Жеңил бат. Ат жеңил экен, мындай чоң көрүнгөнү менен аябай жеңил ат экен, мындай байкалып турса керек өзүңүздөргө дагы. Эми ат породасына токтолбойлубу? Мына боюну башында эле 1.70 чыкты, еврометр менен. Ооба, 1.70. Метрге салганда бирок кыйла эле бийик чыккыдай, а? Ооба. 73, 74 чыгып калат, эми 2 сантиметр ойнойт да. Ошого еврометрди тартабыз. Ата теги кандай болуп калат мунун эми? Бул Ноокатта туулган ат. Бийик ат экен, Ноокатта туулган, местный. Местный. Атасы Россия, энеси Карабайыр, чоң Карабайыр баласы. Энеси чоң Карабайыр болгон. Атасы Россиядан келген, жылкынын чоң аттын баласы ошондо. Чоң атасы жан 1.78 ушундай бою. 1.78 атасы. Эми мынанын аттын жаныбар тизеден экен, а актары. Бу бурул ала. Мындай бир карасаң 5 кашка, мындай карасаң бурул ала ат экен. Бурул атасы бурул. Атасы бурул аттын баласы. Бу залга баргандайга жаныбар мындай дене мүчөлөрү мындай эме чыгып туруп. Секин, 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 секин. Ысык эми көп эле. Так. Аттын колго жооштугу кандай? Жооштугу, мындай токтогондору. Колго жоош. Колго жоошпу? Жебичичи? Жебичи вообще зверь. Камбой. Камбай, ылгабайт. Буга кайманат коюлганбы, коюлган эмеспи аты? Кайманаты жок, энди алган адам коюп алат өзү. Алган адам өзү жараштырып коюп алат кайманатты, да? Ооба. Мына көрүңүздөр, жакса байланышасыздар. Эми мындай жакындан дене мүчөлөрүн тартайын дагы дагы бир. Сан чабандез, мындай бир токтотсоң, бир эми көрбөйлүбү эми, мындай жакындан көрсөтөйүнчү дене мүчөлөрүнү. Бою бийик атты, ушундай чоң ат издегендерге. Эми аттын улагы кандай, мындай салынган улактарга кирдиби, кирбедиби? Улакка биз муну түгөп алганбыз аке. Алынган. Келген. Улак түгө дегенде келип калып, бир-эки жол сап койду дейт. Улак акырлаганда келип калдыбы? Бастырчы мындай чат аяктарын да көрөлүчү. Улак аралап, бир сыйра аралап койгон. Жүрөгү ток экен. Жүрөгү ток, мындай зардасы күчтүү эле, тогу күчтүү аттын. Эми чекеман. Аттын Баасына токтолбойлу эми, баасы канча экен? Бул чоң аттын баасы да чоң акча болсо керек. Я, акчаны жеңил коебуз, аке, биз Россияга кетебиз, аке. Россияга кетиш керек ошол. Ооба, үйдө карай турган адам жок. Ошол себептен сатылып атыптыр да, Россияга кетиш керек, акчаны кылыш керек. Балдар мадрасада. Ат. Өзүбүз кетебиз, аке, Россияга. Ат караачу адам жок, ошол себептен сатылат. Чүнкү сатып эле кетели deyapti. Я, кызык болуп атат мына бул бурул ала аттын баасы канча экен эми? Мына ордунда турбайт, өзү чоң болгону менен кичине аттардай экен движениелери мындай. Тез. Баасы канча? Баасы жакыны 500 миң сом. 500 миң сом. Ооба. 500 миң экен баасы, мынакей, уктуңуздар. Эми номерлерини айтып өтсөк, мына повороттору да жакшы экен. Мына көрүңүздөр, азыр мына жетинчи класстын окуучусу палбан ушунчалык минип атат. Бул ат палбаны отуруп калса, кудай кааласа. Кудай кааласа. Алдыда экен, жаңасы экен болгону, 4 жашта экен ат. Номерлер канча менен номерлер? Номер 00 07 00. +996 700 10. 10. 53 68. 53 68 номери менен байланыша бересиздер. Мына жер кызарып, жер канап кеттиби, эмне болду? Жолдо сымга тийип. А, зымга тийип кеттиби? Анан такага туруштары кандай, мындай? Такага жок. Баарын көрсөтүп, Хайрулла, көрсөтүп. Мынакей, аке. О, Такага размер жоош. канча эми бул таканын? Размери размери чоң дагы размер. Эң чоң размерлерден экен, а? Сымга тийип. А, ошо жери сыйрылып тур, а? Сымга тийип. Жоош, аке, вот. Ат жоош, а? Жоош. Колдор, такага туруштар жоош, аке. Номерлер айтылды, ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Кана, тишини дагы бир көрүп койбойлубу? Мынакей. Мындай жаңасы, жаш, чоң дегендерге. Жаңасы. Атты көрдүңүздөр, туугандар, жуон жол. Туулган бул. Мукатта туулган. Ноокатта туулган, а? Ооба. Сиздерде лайк болсун, бизден жаңы чыгарылыштар болсун, ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Биз ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар, ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун.